Өткөн суткада Мексикада күчтүү куюун катталды. Жергиликтүү тургундардын айтуусунда катуу келген торнадо жүздөгөн турак жайларды учуруп кеткен. Жаратылыш кырсыгынан 11 адам каза болду. Аймакка чектеш жайгашкан Рио-Гранде жана Техастын Дель-Рио шаарлары да кырсыктан жабыркап, бир нече чыгымдарды алып келди. Учурда шаарда тазалоо иштери жүргүзүлүп жатат. Болгария, Греция жана Түркия чек ара кызматынын биргелешкен борборун түзүү алдында турат. Келишимге кол коюу жыйынында үч өлкөнүн коопсуздугу тууралуу сөз болду. Андан сырткары маселенин негизин мыйзамсыз жол менен өлкөгө кирүүгө аракет кылган мигранттар менен качкындардын жагдайы түздү. Ошондой эле Түркияда баш калкалап жүргөндөрдүн көпчүлүгү Сириядан келген качкындар экени да кошумчаланды. Биргелешкен борбор Болгария менен Түркиянын чектешкен чек ара тилкесине ачылмакчы. Окумуштуулардын изилдөөсүндө жаш балдар арасындагы ашыкча салмактуулук рак оорусун алып келери маалым болду. Алардын айтуусунда акыркы 35 жыл аралыгында Швецияда 240 кишини байкоодон өткөрүшкөн. Натыйжада жаш балдар менен өспүрүмдөр арасындагы ашыкча салмактуулук рак оорусунун келип чыгышына көбүрөөк таасирин тийгизген. Бул жыйынтыктан кийин эл аралык изилдөө борборунун адистери рак оорусунун пайда болушуна чындыгында ашыкча салмактуулук себеп болорун ачыкташты.